Туугандар, ассаламу алейкум! Урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан биздин мекендештер, саламатсыздарбы? 5 август 2024 жыл, Бишкек шаары. Алдыда кечки курстарды көрүп алыңыздар. Эгер оор келбесе, видеого лайк басып, каналга катталып кетиңиздер. Оң тарапта подписаться кнопкасы бар, ошону басып, бизге катталып кетиңиздер. 2 күн чыкпай калдык, анын да бир себептери бар. Анда эмесе баштадык, туугандар. Глобал акча алмаштыруу жайында: доллар 84 сом 50 тыйын, долларда бир аз өсүптүр, рубль 98 тыйын, сатуу 99 тыйын. Мынакей, рубль 98тен өйдөрөөк болуп турат. Бул жерде доллар 84 сом 50 тыйын, рубль 0981, 098,1 тыйын, юань 11 сом 20 тыйын, туугандар. Союз ЛТД: доллар 84 сом 50 тыйын, рубль 98 тыйын, сатуу 99,5 тыйын, фунт 91 сом 50 тыйын. Фунт да өзгөрүптүр. Туугандар, бул жакта бир аз өзгөрүүлөр бар экен, көрүп алыңыздар. Манистримде доллар 84 сом 50 тыйын, рубль 097,9 тыйын экен, фунт 105 сом, юань 11 сом. Мурас: доллар 84 сом 50 тыйын, рубль 0978, евро 91 сом 20 тыйын. Кечки курстар ушундай болду. Ой пикирлерди калтырыңыздар, комментарий ачык, достор. Мынакей, бул жерде да көрүп алыңыздар. Тапканыңыздарга береке берсин. Ар дайым сиздер менен канал автору Данияр. Таза, тунук көргөзүп бергенге аракет кылабыз. Бул жерде эң ылдый болуп турат рубль, көрдүңүздөр да, туугандар. Бул акча алмаштыруу жайы, мынакей. Серьез акча алмаштыруу жайында: доллар 84 сом 50 тыйын, рубль 0967, сатуу 0982, 096,7 тыйын, сатуу 098,2 тыйын. Ката кемчилик болсо, алдын ала кечирим сурайбыз. Сиздерден Данияр болду.